Dörtüncü çılı doğular mırzası dili, ayımı dili ötü, ötü kıyındar. Anın can dünyası neden ile odan? Anın übülösü mene mamilesi bar mı? O şundan bu sütsay übülelerden ıntıma kalıp gelip. Küyüm mene ayalın mamilesi getkende al jerde bar jok gitti. Uşular özgüçe bilim alı olsa jakşı olmaqta übüle uğurgu çaktıcı. Çıstıla 4. 4-cü, 13-cü, 22-cü, 31-cü çıstıla tuğulğandır jönde münözdümü. 4-cü çıstıla doğular mırzası dili, ayımı dili ötü, ötü kıyındar. Bularcı. En kıytır desem bolat. En akıllı. En akıllı 4-4 bolat. Antkeni bular sırtınan ayabay ısık görünüşöt. Jumşak görünüşöt. Төрттүн айымы деле, төрттүн мырзасы деле. Сыртынан аябай добрый көрүнүшөт. Ушундай жумшак көрүнүшөт. Адам аласы сыртында, мал аласы ичинде деп кыргыз ушуну айткан. Анан өтө акылдуу болгондуктан булар төрттөр элдин баарын башкарат. Башкарат, ким башкаратканын билинбейт. Үй бүлөдө төрөлсө төрт. Уул, кыз. Ошол башкарат. Атасын деле, апасын деле эч ким билбейт, бирок ошол аркылуу болуп атканынчы. Анан бир адам менен сүйлөшүп атканда сенин ушундай трансформация кылып аң сезимин иштетпей коет, сери туман түшүрүп. Сен кантип ошону ынап макул болгонун билбейсиң да. Төрт мырза болсо үйүн жөн эле башкарат. Көрүнбөй эле. Добрый болуп отуруп эле. Төрт аял болсо деле башкарат. Ошонун сонун моюн болот, ошону айтканы менен эле жүрөт мырза. Өзүн башкарып атам деп ойлоп. Жок. Төрттүн сери кардинал деп коет буларды. Мамлекетти дагы сери кардиналдар башкарат. Көрүнбөйт. Бирок эч качан алар немеге отурбайт. Тронго отурбайт. Тронго бирде отургузуп коюшат. Көрсөтүп, элдин баарына жаман көрсөтүп. Билет да бийлик отурганын баарына таяк тиет. Эч ким президентти жакшы дебейт го Кыргызстанда. Алар бирлер да. Аскар Акаев, Бакиев бирлер да бардыгы. Анан төрттөр эч качан ал жерге отурбайт. Оппозицияда болот дагы бир жакта. Анан элдин баарына туманды түшүрүп коюп, бул мына туура эмес башкарып атат, бул мынча жеп атат, бул моодо атат деп коюп, үй бүлөнүшүн деп башкарышат. Мисалы, честно кылдым депчи. Ал анткени төрттүн энергиясы ушундай. Бүгүнкү күнү сүтсай илими эл арасында абдан чоң кызыгуу жаратып жатат. Адамдын туулган күнү, туулган жылы, өзү жөнүндө, мүнөзү жөнүндө адамдык сапаттарына чейин айтып коюуга болорун таң калуу менен билип жатабыз. Өзү жөнүндө гана эмес, башкалар жөнүндө дагы аралыктан билүү мүмкүнчүлүгү пайда болду. Мындай илим менен жакындан таанышуунун пайдасынан башка эч зыяны жок. Бул видеодо сиздер жалпы сүтсай жөнүндө анын ичинде число 4. Булар 4-чү, 13-чү, 22-чи, 31-чи числодо туулгандар жөнүндө мүнөздөмө. Сүтсай динге эч кандай шек келтирбейт. Андыктан өзүңүз жөнүндө кызыктуу маалыматтарды алыңыз. Ар ким өз жашоосун өзү чечет. Ар ким өзү жеке чечимге келет. Өтө көп максаты көп, чоң кыялдары көп, жашоону жогору жактан көрөт. Калганыбыздын баарын мына жерден көрөбүз, ал жогору жактан көрөт. Эгерде ушул жерде азыр 4 жүргөн болсо, ушул зданиянын артында, бул жагында эмне бар экен, ошол 4 гана билет. Мисалы, мен көрө албайм, мен ушунун ичиндегин эле көрө алам. Менин сознанием сыртка чыга албайт. А 4-түрдүкү баарын көрүп турат. Келечекте эмне болуп атат, эртең жамгыр жайбы, жабайбы, баардыгы эле көрөт, мынычы билет. Ар бир төрөлгөн жөнөкөй 4 баласы, кызы болсун. Бул Ванга да, Ванга 4. Вангага ушуга чейин таң калып келдик го, миң жылдыктарчы. Эсибизде болуп, көз ачык, көз ачык деп. Ар бир төрт эле ошондой, просто энергиясы ачылбаган биздеги төрттөрдүнчү. Эгерде жакшы сүйлөшө турган болсо, ар бир төрт сенин жаныңа келсе, сен оюңу эле окуп, сен оюңу эле айтып турат. Оңой башкарат сени. Ошол көчөдө отурган көз ачык, анан мына бакшы сакшы болуп отурган бар эле төрттөр да. Окубай эле мен ушундаймын деп чыгып алышат көз ачыкмын деп элечи. Просто энергиясын сезип калган дагы ошону баш иштетип атканы да. А эгерде төрттөр билимге алып, жакшы билим алып, бир кесиптин ээси болуп туруп, өзүнүн сүйгөн кесибинин ээси болсо, булар өтө күчтүү ачылат. Ушул энергиянын ээси. Анткени булар чектелбеш керек. Мисалы, төрттү жок кылыш үчүн чектелген жерге койсо жок болот дейт. Ал деген сөз эмне? Медицина чектелет. Бюджет системасы бар чек да, система.
Sistemaga salsaң, булар жок болуп кетет, сынып кетет. Булар типографияда өтө күчтүү, публицистикада өтө күчтүү жазганда, аратыр. Ну, Ирина Хакаманы билесиз да? 4 да? YouTube'тун баарын ошол элейт го. Сиз 4-нчү числодо аларга чакырсаңыз, YouTube жөн эле гүлдөтүп ийет. Анткени булар сери туман чүрүп, жалган жулганды кошуп айта берет, элдин баары ишенип элчи беришет да. Аны текшерген эч ким жок. Ирина Хакаманы көп көрөм азырчы. Ой, кара сери туман деп күлөрөм да. Ушундай ишенимдүү айтат. Ал өзүнүн гана энергиясын айтат. Ал Ирина Хакамага ишенсең күйөсүң башкаңчы. Ал төрттөргө эле түшөт. Көрдүңүзбү? Башкасынын энергиясы андай эмес да. Ал өзүнүн оюндагысын айта берет. Ошон үчүн булар публицистикада, типографияда, сүрөт тартууда, фотографияда өтө таланттар ачылат да, оратор болот да, элдин баарын артынан элчитип алат. Ошон үчүн оппозицияда болушат булачы, политикадачы, саясатка аябай асылышат төрттөрчү. Анан саясатка барса, ошо асылып баарынын минусун көрүп айтып турат. Анан тиги бирөөнү жок кылыш керек болгондо төрттөр аябай жакшы жарайт да. Үйбүлөдө болсо, ошол төрт менен жашап, оорубай чыксаңыз, анда медал тагыш керек. Анткени төрт мырза менен жашаган айымдар көп сапкы жеп калгандарын көрдүм, көп оорукшан болуп калган. Анан төрт айымдар менен жашаган мырзалар дагы, эгерде назигирээк, анын энергиясы жумшагыраак болсо, көп запкы жеп калат экен да. Үй бүлө башталгандан баштап мен башкарам, мен башкарам деп башташат да. Ал кайсы үй бүлөдөн келди ата тегинен, үй бүлөдө ким башкарган, ар кимиси өзүнүн флагын көтөрөт. Сери кардинал болуп төрт көрүнбөй туруп баары бир башкара берет. Башкарыш үчүн ал дайыма критикалайт, сынайт. Мисалы үчүн төрт мырза болсо айымына, сен аябай семирип кеттиң, сен олдоксон кыймылдап атасың, сен тамагың туздуу, сен тамагың жасай албайсың, сен монтесиң деп атып сындырып ийиши мүмкүн. Айым дагы ошондой кылып турат мырзанычы. Бирдеме алып келсе деле ушул элеби, муну эмне алып келдиң, гүл алып келсе, андан көрө акча жетпей атса тамакка дейт. Эч нерсе жакпайт да. Ошонун ачуусу келип, ушундай боло беришет үй бүлөдөчү, жөндөн жөн эле уруш чыга берет. Ал жерде төрт энергиясы турат, просто минуста көрөт, плюста көрө албайт. Бардык нерсени төрттөр келет да, Жанат агайга, Сүт сайга өтө көп төрттөр келет. Себеби эң көп кризиске ошолор түшөт, жандалар көп киргизет да, анан баары недовольный болот да төрттөрчү. Келип анан Жанат агага суроо беришет, бизге кайсы число туура келет депчи. Анан агай, силерге эч ким туура келбейт. Анткени бул мээде да. Мээни оңдомоюн ага кандай адамды берсең дагы жактырбайт алар. Айфон десе төртүнчү числодогу балаңа айфон алып берсең, бир ойноп бир сааттан кийин мага жакпады бул дейт. Дагы башканы бер дейт. Бир сааттан кийин ал да жакпайт. Ушундай да, бул адам өзүн үстүнөн иштебесе постоянно ар дайым позитивдүү ойдо мышленияны багыш керек буларчы. Позитивдүү ой жүгүртүүнү үйрөнүш керек. Буларга негатив ар бир секундада келип турат. Ошону эле сыртка айта берсе жанындагылардын баарын оорутуп коет да. Төрчү ойлонбой эле айта берет да. Апасынабы, атасынабы, ким болсо деле айта берет, досунабы, баарына. Анан айтып алып аны капа болгонун билет өзү. Кайранан бар жогун бере баштайт колундагысын, эчтекени калтырбай. Ушу менен көңүлүн алам депчи, эчтеке калбайт колундачы. Ошон материалдык байлыкты билбейт деп коет да. А чындыгында ал төрттөр аябай колу ачык, добрый болуп көрүнүп башкарам деп атат да. Анын нафсиси баарын мен башкарып өзүм аркыман эрчитип кетем, баары мага чөгөлүп мени колчап, мени карап тура турган кылам дейт. Бирге окшоп элечи. Ошон менен ошончокмун, бир менен төрттөр көп үй бүлө күтүшкөн. Ар бир жан дүйнө үй бүлөсүндө гана эс алат да. Баардыгы маска кийип жүрүшөт, бизнесте маска кийип жүрүшөт, коомдо баары маска кийет. Ошондуктан ал коомдук тартип болот, коомдук транспорт болот, туурабы? Транспортто сен каалаганды сүйлөй албайсың, каалагандай жүрө албайсың. Үйүңдүн ичине келгенде эркиндик масканы чечет, үй ичиндегилер өзүнүн энергиясын көрсөтөт, минусун. Ошон үчүн үйдө келише албай калат. Ошого чыныгы адамдын, Жанат агай айтат да, духовный экениңди сенин балдарың чоңойгондо көрөм депчи. Руханий байлыгыңды, ички жан дүйнөңдү сенин балдарыңан чоңойгондо көрөм деген сөз. Сен үй бүлөң менен мамилең келсе, балдарың сени сыйлап турса, жакын адамдарың сыйласа, демек сен иште да, сыртта дагы ошондой жакшы адамсың. А сыртта бийликте отурганда жакшы көрүнгөндөр,
Facebook'ta 15 bin, 20 bin dosu var, like basıp toptu algan. A üyündö bar anın energiyasına açuusu gelip atsa, bu özün tappay aябай куур ап бараткан адам да. Ошон үчүн биз көп балданабыз азырчы. Өзгөчө онлайн технологиясы өнүккөндө. Facebook'ta подписчиги көп болсо, Instagram'da көп болсо ушул жакшы адам деп ойлойбуз да. Анын жан дүйнөсү неден ыйлап атат? Анын үй бүлөсү менен мамилеси барбы? Ошондуктан бул сүтсай үй бүлөлөрдү ынтымак алып келет. Эгер де үй бүлөнүн ээси, мырзасы айымды колдоп турса, алар ынтымак болгондо бардык нерсени тартып алышат. Ырыскы, берекеничи. Күйөө менен аялдын мамилеси кеткенде ал жерде бар жок кетти. Энергия кетти да ошол жерденчи. Ошон үчүн төрттөр өзгөчө үй бүлөнү биринчи бузушат, номер 1 турат да. Биринчи орунда турат бардык үй бүлө бузуш боюнча. Аялы деле, мырзасы деле ошондой. Ушулар өзгөчө билим алып алса жакшы болмок да, үй бүлө кургучактычы. Эч нерсени көтөрө албайт да аларчы. Бат эле чечип коет, болду бул менин аялым эмес, болду бул менин күйөөм болбойт, мындай сүйлөдү деп эле дароо эле бузат. Себеби булар трансформация кылганы келген бул жан дүйнөлөрчү. Трансформация деген кризис жол менен адамды өзгөртөт да. Билим менен өзгөртүш керек. Бирок биздин адамдар азыр билим албай калганда эч ким күйөөсүн айтканын кылбайт же аялын айтканын кылбайт да. Ошондо ал кризиске алып барат үй бүлөнү бузуп. Балдарды бар жок нерсени таштап кризис жол менен оңолот да. Эки эле жол бар да. Бирөөсү же билим алып тренингдерди окуп адам өзүн таап көп проблеманы чечет. Экинчиси кризис болгондо анан мындай кылсам болбойт экен дейт. Ошого мисалы бир өзгөрбөй атса мен айткандай болот дегенде Кудай мага төрттү жөнөтөт сүйдүрүп. Ал ойлойт мен башкарам эми муну деп. А төрттү эч ким башкара алган эмес. Эч качан эч кимге баш ийбейт. Төрттүн энергиясы ошондой. Ал бир менен экөө чабышып бир канча жолу ажыраша берет, канча жолу төрттү ала бериши мүмкүн, кете бериши мүмкүн. Ошол өзүнөн тапмайынча алар айымды алмаштыргандан же мырзаны алмаштыргандан пайда жок. Жөн эле санды көбөйтөт да энергияларды ушундай. Төрттөр ушу үй бүлөнү биринчи орунда турат бузуш боюнча. Анан үй бүлөнү эле бузбайт, алар бизнесте деле көп көтөрө албайт бир жерде. Эч кайсы бир кесипте көп көтөрбөйт. Азыр тармактык бизнес деген аябай өнүккөн. Бир да тармактык бизнесте узакка турбайт. Тармактык бизнести ушулар башташат. Криптовалюталарды ушулар башташат. Мисе 4 болгондо бүтүндөй ушундай криптовалюта, онлайн акчанын баары ушул жактан деп элдин баарын эристип барат дагы баарын банкрот кылат да. Булардын энергиясы ушундай иштейт. Себеби трансформацияны оорутуп жасабаса сен түшүнбөйсүң да. Акчаң баарын алдып салдырып ирсе жанагы жакка. Анан сен өзүңө келип иштеп каласың. Кой кол менен иштеген жакшы турбайбы, тез байыган жок турбайбы деп. Ошонун баарын эстип жүргөн ушундай роль аткарышат да төрттөр. Бияка токудум, бияка токудум. Нарака, бияка эчитип.